Президенттикке талапкер Бақыт Төрөбаев бүгін Борбордук шайлоо комиссиясына 72 миңден ашык кол топтоп тапшырды. Мындан тышкары бүгін БШКга президенттикке талапкер Сооронбай Жээнбеков 50 миң кол тапшырган. Азырынча 5 талапкер гана кол топтоп беришти. Бул туурасында кабарчыбыздын материалы. Өнүгүү прогресс партиясынын штабына республиканын ар бир аймагынан президентке талапкер Бакыт Төрөбаевди колдоп 100 миңге жакын кол топтолгон. Бирок алардын ичинен 72 миңден ашыгы дыкат текшерилип, такталып чыккан. Негизинен жалпы топтолгон кол 90 миңден ашык болду. Анын ичинен бүгүн так туура өтө кылдаттык менен текшерүү негизинде 72.760 алып барайтабыз. Өнүгүү прогресс партиясынын лидери Бакыт Төрөбаевди колдогон жарандардын кол тамгасын эми Борбордук шайлоо комиссиясы дагы дыкат текшерүүгө алып чыгат. Бул шайлоо биринчи жолу Кыргызстан тарыхында бийликти тынчтык түрүндө өткөрүп берүүчү шайлоо болуп турат. Бул жакшы жашаан. Элдин баарынын күткөнү ушул шайлоо бир таза өтсө экен. Элге кызмат кылган, элдин камын ойлогон бир жакшы президент шайлап алсак экен деген ойдо турушат. Мына азыр 70 миңден ашык кол жогулуп, кыргыз эли бардык региондор, бардык областтар, шаарлар колдогонун баарыбыз көрүп турабыз. Борбордук шайлоо комиссиясына Бакыт Төрөбаев 5-чи талапкер болуп топтолгон колдорду тапшырды. Буга чейин талапкер Сооронбай Жээнбеков 50 миң кол тапшырса, Бакыт Төрөбаев 72 миңден ашык кол топтолгондугун ырастап, аларды БШКга тапшырды. Анан эми биздин эксперттер иштеп атат. Бул жерде эксперттер карап көрүп, азыр лата турган аркылуу өзүлөрүнүн представителдери бар. Ошолордун өзүлөрү алат, лата аркылуу 20% бөлүп алабыз. Андан тышкары ошодон күмөн санаган баракчаларды биз эксперттер текшерет. Туура эмес чыгып аткан бардыгында бар. Буга чейин дагы тапшырган 3 кандидат да бар. Экөөнү да текшеребиз. Баш мыйзам боюнча президентке талапкер катары катталуу үчүн кыргыз тилден сынак тапшыруу, 30 миң кол топтоо жана миллион сомдук шайлоо күрөөсүн коюу керек. Президентке талапкер Бакыт Төрөбаев буга чейин кыргыз тили сынагынан ийгиликтүү өткөн болчу. Иззат Шукуралиева, Талгат Алтынбаев, Сентябрь.